Салам достор, Кыргызамдар каналына кош келипсиздер. Достор, биз бүгүн аябай сонун мотивациялуу видео тарттык. Эгерде кызык болсо, анда видеонун аягына чейин мени менен чогулуңуздар. Мынакей, биринчи мен вазанын ичиндеги гүлдөрдү сортировка кылайын дедим. Бул гүлдөрдү жолдошум бабушкалардан сатып алып келген экен. 2 букет болчу. Букеттин чекелериндегилер гана узун болуп, ичиндеги гүлдөрү аябай кыска экен. Банкага салып койдум. Калганын мусорго ыргыттым. Мынакей, аябай сонун болуп калды. Аябай гүл турганын жакшы көрөм. Эми пакеттер турган жана жуучу каражаттар турган шкафтын ичин дагы жыйнап коюуну туура көрдүм. Анткени пакеттерим аябай эле чачылып кетиптир. Пакеттерди баардыгын чыгарып кайра башынан жыйнаган жокмун. Үстүндөгү чачылып тургандарын гана бүктөп кайра салдым. Анткени убактым аябай эле аз. Бул пакеттер магазинден продукт алганда келген пакеттер. Буларды ушинтип салып коюп, кайра мусор чыгарганга иштетемин. Мынакей, баардыгын ушинтип бул шкафты мен бир жума мурун реттеп тазалаган болчумун. Азыр ушул пакет турган жагын гана арчып, кайра пакеттерди ордуна салып коем. Мынакей. Эми электр плитасындагы тазалоону көрсөтөйүн. Мен азыр бул Envydin духовка жуучу каражатын колдонуп жатам. Аябай эле түбүндө аз эле калган экен. Баардыгын ушинтип шыбап 10 мүнөткө коюп койдум. Envydin дагы дистропусун колдонуп жатам. Идиш жуугуч каражатын вазаны дагы аябай сонун кылып кетирет. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай аябай сонун болуп майлары чыкты. Мына өзүңүздөр күбө аябай сонун иштейт. Эми калганына мен губкага кирсамын шыбап, аны менен да жууп көрдүм. Бул порошок менен дагы жууп көрдүм, бирок жакшы болгон жок. Азелит бар болчу. Азелит да сээп койдум, 10 мүнөткө коюп койдум. Бирок бул жерде азелит дагы иштебейт экен. Мен ар дайым Envydin духовка жугучу менен гана эзип жуат болчумун. Мына ошентсе дагы жакшы эле кетти, бирок анча-мынча тактары калды. Мына эми таптаза болгон плитада обед баштадым. Обедке гороховый суп баштап койдум. Стиральный машинада баардык кроссовкаларды жууп, жайкаларды алып коюп атам. Бизде уже күн аябай эле суук. Эми шкафтын ичиндеги баардык кастрюльдөрүмү чыгарып, баардыгын жууп, арчып, шкафтын полкаларын дагы арчып, кайра ордуна баардыгын коюп чыктым. Кече күнү майлыктарымдын баардыгын жууган болчумун. Алар дагы азыр алып кирип, үтүктөгөнгө убакыт жок. Мына ушундай кылып эле баардыгын жакшылап бүктөп салып койсоңуздар, алып иштеткенге ыңгайлуу.
кыздар. Ушундай тематикадагы видеолорду мындан ары киргизип турсам кандай дейсиздер? Өз ойлоруңуздарды комментарийге жаза кетиңиздер. Албетте мен үчүн аябай эле маанилүү. Мынакей ушундай кылып баардыгын бүктөп алабыз. Бүктөп корзинкага тизип чыгабыз. Керек убагында алып иштеткенге аябай ыңгайлуу. Булар менин күнүмдүктө иштеткен кухнядагы чачыктарым же болбосо майлыктарым деп дагы айтсак болот. Мынакей баардыгын ушинтип тизип алдык. Эми дасторкондорумду дагы үтүктөгөн жокмун. Аларды дагы сразу эле бүктөп корзинкага тизип салып койдум. Достор, видеонун аягына чейин мени менен чогуу көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Жакын адамдарыңыздар менен албетте бөлүшүп коюңуздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин аманчылыкта, тынччылыкта болуңуздар. Жакшы калыңыздар.